Aygülüm Jalgan Mahabat dünyada seni süygün bir adam bar attuu çağırması menen çoң sahnaga attangan İlyas Andaş mına bugün Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда өзүнүн жеке концертин өткөрүү алдында турат. Түнүңүз анда дал ушул ырчынын концертинен ачуу айран ичип кайтпайлыбы? Ачуу айран ичеди. Ачуу кефир ичеди. Beş minuttan kuday birse baştayız. Tolkundan söz türde olu dat. Emnem gayaqta, kim gay jerde, kim emneken oje bilip tursam dağı repetitsiya kılsak dağı adaşı otam. Men negizeli jönele fonograma konsert, je mındaylı konsert bergim kelgen emes. Men konsertimde kıyalımdan konsert sahna ушундай жасалыш керек болчу, жанды музыка болуш керек болчу, жанды ыр болуш үчүн ошондуктан буга көп каражат талап кылынат экенин баарына билесиңер. Демирчи жок болгон, эми азыр өзүмө өзүм демирчи болдум. Себеп дегенде Кудайга шүгүр, тойлордун аркасы менен акча топтоп ушул концертти коюп атабыз. Мен азыр орто эсеп менен эсептеп атам, бирок азыр майда чүйдөлөрдө чыгат $12,000 түгөтүп койду. Ильяс Байтеге ийгилик! Концертте Ильяс Андаш Айгүлүм кыздарга ишенбе, Водовоз ак чардак сүйүү кемеси, Курал Чокоев менен бирге аткарган Сейдакматтын ыры жана Кайрат Примбердиевтин аткаруусундагы Simple as a Bastard-лары жаңырды. Концерттин программасы боюнча коноктор бирден эле ырдайт. Бул эми Ильяздын концерти болуп аткандан кийин көбүнчө программа Ильяз менен толуш керек деп ойлойм. Ошондуктан ал эми суранган коноктор болсо буйруса ушул жылдын ичинде өзүм жеке концертим болот, ошондо баарын чакырам. Азыр болсо Ильязды чын жүрөгүмдөн ушул бүгүнкү концерти менен куттуктайм. Baktığı o değil.
Кечеде ырчылардын баары фонограммасыз ырдашып концерт жандуу музыка менен коштолду. Өзгөчө элдин кол чабуулары үзүлбөй, ырчыны коштоп ырдап да отурушту. Алардын катарын толуктап, залда отурган диджей Тынчтыкбек Кожобеков, Ильяз Андашка жердеш, агасы катары жардам берип, чоң сахнага алып чыккан алгачкы продюсери катары ырчынын аракети чыгармачылыгына токтолуп өттү. Жалпысынан алганда Ильяс менен ошол жердешчилик катары бир иштештим. Экинчиси, негизгиси бардык продюсерлер каалаган нерсе Ильяздын таланты да. Ильяздын өжөрлүгү бар биринчи. Сиезбек Искеналиевке окшош өжөрлүгү тынбаган биринчиси. Андан эң негизги өзгөчөлүк бир өзгөчөлүгү бар. Бул Ильяздын тембри кызыктуу. Бул өтө сонун кызыктуу продукт болот да келечекте. Мынал Кайрат Премьердив эми ачылып атпайбы? Кудушу сыяктуу эле бул чоң-чоң сахнага Ильяз эми гана бышып баштады да. Бышып жетиле элек, бышып башталды. Алдыдагы 10 жылдыкта Ильяз өзүнүн ушул талантын көрсөтөт. Бул Ильязда актёрдук чеберчилик жок. Бул нака вокалист. Мен Ильязга толук канагаттана элекмин. Ильяздын таланты дагы бул Ильяздын баса стилистикасы жана тембри бул инсан тобунун стилине кетет. Кыргыз элин аттын кашкасындай таанымал көп кырдуу талант ээси Сейзбек Искеналиев ырчынын чыгармачылыгына өз салымын кошконун айтат. Ошо Ильястай болгон иниме ыр жазып, овондорун жазып берем. Ошол овондорун жазып бергенде мен да сыймыктанам. Алардын арасынан ошо Жаңылуу деген чыгармасы болчу, те алгачкы чыгармалардын бири. Андан кийин болсо ошо Кыздарга ишенбе деген чыгарма, ошо Карт бойдокто саундтрек кылып турат эле ошол чыгарма. Мындан тышкары кечинин ээсин жубайы, апасы жана дагы башка жакындары колдоп келишкен. Ильяз Андаш элдин арасында отурган апасын конокторго тааныштырып, роза гүлдөрүн тартуулап, үй бүлөсүнө ыраазычылыгын билдирди. Мен өзүм ошо Караколду балдар музыкалык мектепте иштейм, комуз сабагынан берем. Ошондуктан өзүм Ильязды ошо музыкант болом, ырчы болом дегенден кийин бул аккордеонду билсин деп башына аккордеонго киргизип окуткам. Аккордеонду окуду. Андан кийин ошо 6-чы классынан эле атасы менен кошо ырдап тойлордо ошондо эле уже 6-чы классында эле чыгып кафелерде иштеп мени бага баштаганда. 2 саатка созулган концерттин соңунда ырчы калың элге тааныткан кыргыз жерим ырын аткарып, келген көрөрмандарына ыраазычылыгын билдирди. Ал эми көрөрмандар концерт жогорку деңгээлде өткөнүн, бирок концертке тойбой калышканын айтып, көтөрүңкү маанайда кайтышты. Жакшы эле болду концерт. Филармонияга биринчи келишим. Мен бардык жагынан. Көптөн бери өзүм ушул көрүүчү болуп концертке келбептирмин. Ошо 10 жылдан ашык болуп кетиптир. Ошол анан бүгүн аябай толкунданып, аябай бүгүн сонун маанай тартуулады, баары сонун. Жандуу үн болду, зрительдер жакшы поддержка берип турду. В общем, концерт жакшы болду. Ыраазыбыз. Жакшы болду концерт.